Урматтуу, тажрыйбалуу жана өнөрлүү поварлар, сизди мыкты шарттары бар заманбап ага ини кафеге жумушка чакырабыз. Кайсыл жерде жайгашкан десеңиздер, Ош шаарында, Алишер Навои көчөсүндө кадыр барктуу ага ини кафесине жана Араван районунда жайгашкан Араван Сити кафесине учурда тажрыйбалуу, даамдуу тамак жасаган жоопкерчиликтүү поварлорду издеп жатабыз. Эгерде сиз улуттук, европалык жана башка тамактарды жасоону мыкты билсеңиз, ишке так, таза, уюшкан болсоңуз, командада иштегенди жактырсаңыз, анда бул сунуш сиздер үчүн жана бул мүмкүнчүлүк дал сиз үчүн. Татыктуу айлык маяна, ыңгайлуу иш графиги, жакшы шарттары жана мыкты жамаат менен иштегенге сиздерди чакырабыз. Экрандагы номерлерге байланышка чыгабыз жана ошондой эле кандай келишти сиздерге сырттан көрсөтөбүз. Каналга катталып, колдоп турабыз. Ага ини кафесине кандай келесиздер? Алишер Навои көчөсү, ылдый жагы филармония. Ал эми ага ини кафесинин бет маңдайында эле, алдында Алай гостиницасы турат. Ориентирди Алай гостиницасын аласыздар, жолдун боюнан келесиздер же болбосо автотресттен, же болбосо филармония жактан келсеңиздер, ал могул жерде жайгашкан, жолдун боюнда. Мына, ага ини кафесине киресиздер, администраторго жолугасыңыздар же болбосо экрандагы номерлерге байланышка чыксаңыздар, сиздерге баарын түшүндүрөт. Дагы бир маселе: ага ини кафесине өз ишинин билген мыкты шаурмист керек. Шаурма жасай турган, гамбургер, ар кандай тамактарды жасай турган шаурмист керек. Ал кайсыл жерде иштейт десеңиздер, мына мен көрсөтүп турган мына пластик турат, ушул жерде. Ушул жерге шаурмист керек. Жолдун боюнда, аябай сонун местода. Ушул жерге шаурмист керек. Сиздерди ушул жердин администратору сиздерди күтүп алат.